Бишкек 28 март таңғы саат 7:40 Россия президенті Владимир Путиндің ұшағы Манас аэропортына келіп қонды. Орыс лидер Нава Майданнан өлкі басшысы Сооронбай Жээнбеков тосу алды. Владимир Путин адегенде боорсоқ менен таза балдан ооз тийди. Екі ажо алақва сурашқандан соң президент Сооронбай Жээнбеков ардақты қонықты мамлекеттік қонақ үйге алып жөнеді. Владимир Путин өзі баш көз болып жасатқан миллиондоған рубльға чапчыған айрус лимузинін Бишкекке жүктей келген екен, сүйікті унасына отырды да мамлекеттік резиденцияны көздей бет алды. Саат 12:00 мамлекеттік аларча резиденциясы Владимир Путинде расми тосу алу іс-чарасы башталды. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Россия президентін ардақ қарауыл оркестрдің қоштаусында күтіп алды. Сіздің әлшіңізге ұлыттық гвардияның ардақ қарауыл тастаттан ұсық саламызды білдірейді. Ротаның командирі гвардияның капитаны Рахменов. Владимир Путиндің визитіне қарата Атайын аларча резиденциясында үсті жауық протоколды қаянтша құрылған. Туалдары мрамыр менен қоздолған аян, қайқайған аскерлер, шаңсалған оркестр. Владимир Путин ардақ қарауыл менен қырғызча ұшырашты. Салам аскер! Соломба, Олгус, Россия, Федерат, Мурза, Президенттер! Красмит тосу алудан кейін мамлекет башчылар тар чөйрөдө жолугушууларды өткөрдү. Андан ары кеңири отурумга өтүп, президент Сооронбай Жээнбеков мындай жолугушуулар кызматташууну жанданта турганын маалымдады. Мы сердечно приветствуем вас и очень рады нашей встрече. Уважаемый Владимир Владимирович, урматтуу Владимир Владимирович, кыргызстандыктар сизди жакшы тааныйт жана чыныгы жакын ишенимдүү дос катары жогору баалайт. С удовлетворением отмечаю высокий уровень и активную динамику нашего двустороннего сотрудничества. Россиянын президенти өлкөдөгү туруктуулук маанилүү экенин белгилеп, кызматташуу үчүн тынчтык баарынан бийик турарын белгиледи. Мне приятно отметить, что сиздин аракетиңиз менен Кыргызстанда абал туруктуу болуп турганын баса белгилеп кеткин келет. Туруктуулук социалдык экономикалык маселелерди чечүүгө жардам берет. Хороший эффект мы фиксируем. И вот Владимир Путин менен Сооронбай Жээнбеков кызматташтык боюнча 16 документке кол койду. Анын негизгилерин тизмектей баштасак, Россиянын Кыргызстандагы Кант авиабазасынын макамы өзгөртүлүп, орус бийлиги авиабазага Кыргызстандын жерин колдонгону үчүн ижара акысын да бир аз көбөйтөт. Ошондой эле аскердик базанын аянты дагы 60 гектарга кеңейтилет. Баарыңыздарга белгилүү, жылына буга чейин 4,5 миллион долларда акча төлөнүп келген. Жаңы протоколдун негизинде бул ошол жерди көлдөгү акваторияны колдонгонго бул көбөйдү. 4 миллион 790 миң доллар төлөнөт. Бул протоколдун кол коюшу баарыңыздарга белгилүү көрүнүп турат. Эки тараптын куралдуу күчтөрүнүн ортосундагы байланыштын күчөгөндүгү. Ушул мындан ары дагы аскердик, ошондой эле аскердик техникалык байланышты күчөтүүгө багытталган. Аскер техникалык кызматташуудан кийин соода экономикалык импорт жана экспорт маселелери ажолордун жолугушуусунда актуалдуу багыттардан болду. Россия өкмөтү кыргыз тараптын өтүнүчүн аткарып, мамлекеттик бюджетке колдоо көрсөтүү максатында 30 миллион доллар бөлүп бермей болду. Президент Владимир Путин Кыргызстанда биргелешкен ири ишканалар ачыла тургандыгында баса белгиледи. В регионах Российской Федерации приехали коллеги для того, чтобы встретиться со своими партнерами в Кыргызстане. Алдыдагы 20 жылда жалпы инвестициянын көлөмү 600 миллион долларды түзөт. Андан сырткары Кыргызстанда инновациялык долбоорлорду ишке ашырууда күн нуру менен иштеген электростанцияларынын монокристалл пластинелары чыгарыла баштайт. Расширение работы в Кыргызстане. Өндүрүш демекчи, өткөн жылы Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы товар жүгүртүү 9,2% өсүп 1,4 миллиард доллардан ашкан. Россия Кыргызстанга негизинен мунай заттары, курулуш материалдары жана минералдык заттарды ташып келет. Ал эми Кыргызстан болсо мурдагы жылы Россияга 314 миллион доллардык товар саткан, жалпысынан 200 аталыштагы товар экспортталган.
алардын ичинен эң ири делген 3 топту белгилей турган болсок, 97.7 миллион долларга тендер жана кымбат баалуу металдар сатылган. Азык-түлүк жана суусундуктардын 52 түрү 44 миллион долларга соодаланган. Негизинен жаңы терип алынган жана кургатылган жемиштер, жашылчалар, жаңгактар, ошондой эле сүт азыктары, ак май, сыр жана быштап экспортталган. 129 миллион долларга кийим, ич кийим, байпактардын 88 түрү сатылган. Андан сырткары 92 миллион долларга блузкалар, эркектердин трикотаж кийимдери жана көйнөктөрү кеткен. Алеми мындан ары болсо соода сатык экономикадагы кызматташуулар мурдагыдан да кыйла жандана тургандыгын, Кыргызстандын рыногуна Россиянын банк системасы да эмин эркин кирип, бизнести өнүктүрүү аракети башка планда боло тургандыгы белгиленди. Биз деген Евразийский банк развития менен дорожная картага совместное сотрудничество боюнча кол коюлду. Чындыгында буга чейин кыргыз орус ишкерлеринин тыгыз иштешүүсү же болбосо кызматташууга болгон аракети көп деле байкалган эмес. Россиянын ишкер чөйрөнү жандандыруу аракети Кыргызстанга канчалык пайда алып келет? Жоопту бизнестин ысык сууна күйгөндөрдөн сурап көрдүк. Кыргызстан менен Россиянын өкөнүн ортосундагы достошуу жана алар менен мамиле түзүү бул абдан жакшы. Ар бир базар бөлүнгөн да Россиядачы. Бул азербайжандардыкы, бул жактыкы, бияктыкы депчи. Анан аяка кирүү базарга биздин элдер үчүн кыйын да. Аяка кирбей эле уже орто жолдон сатылып посредниктерге. Анан уже базарга кире алат. Ал вопростор бар. Аны ким чечет? Бизнесмендер өзүлөр чечет. Ошон үчүн муну деген мамлекеттин уруунда чечиш керек муну. Муну менен катар эле Россиянын Росэлпром компаниясы Кыргызстандын гидроэнергетикасына 1.5 миллиард доллар салууга даяр экендигин билдирип, Кыргызстандын инвестицияларды илгерилетүү комитети менен келишимге да кол койду. Орус тарап аталган каражаттарга чакан жана ири гестерди курууга белсенүүдө. Эки өлкөнүн экономикалык жана карым катнашын байланыштырган тармактардын бири темир жол десек болот. Мына ушул вагондор аркылуу жылына Кыргызстандан Россияга 2.2 миллион тонна жүк ташылат. Владимир Путиндин сапарынын алкагында темир жол багытында да келишимдерге жетишилди. Макулдашууга ылайык орус тарап кыргыз темир жолунун абалын жакшыртып, вагондорун жаңылап берет. Биздин темир жолду келечекте жаңы деңгээлге чыгара турган долбоорлор, анын ичинде Кытай Кыргызстан темир жолу долбоору, андан тышкары дагы түндүк менен түштүктү байланыштырган темир жол долбоору карайбыз. Владимир Путиндин өлкөгө сапарынын алдында орус тарап Кыргызстан, Кытай, Өзбекстан темир жолунун курулушуна кызыктар, андыктан кыргыз темир жолун сатып алат деген маалыматтар тараган. Башкармалыктын жетекчиси келишимде мындай максаттар көздөлбөгөндүгүн айтып ишендирди. Өзүңөргө белгилүү болгондой, акционерлик коомдо бул баягы совет директоров бар, правлениясы бар, наблюдательный совет бар. Бул биринчиден акционерлик коом бул 100% мамлекеттик коом болот. Себеби бул стратегический объект темир жол. Ошондой эле орус тарап Кыргызстандын тоо-кен тармагына да кызыктар. Россия жер үйгөнүнө алдыңкы 20 жылдын ичинде 600 миллион доллар инвестиция салмай болду. Кыргызстандын мамлекеттик геология комитети менен Россиянын геологиялык холдинги 1 миллиард 200 миллион долларлык келишимге кол койду. Аталган каражаттар чалгындоо иштери үчүн жумшалмакчы. Кыргыз бийлиги буга чейин тоо-кен тармагында мындай көңүл бурулбагандыгын, келишим геологиялык тармак менен минералдык сырьёлук базаны толтурууга чоң түрткү болот деп ишендирүүдө. Бул канчалык реалдуу? Тоо-кен тармагы боюнча адистердин пикирин дагы уктук. Келечекте биздин башка дагы өнөр жай тармагын, биринчи кезекте бизде жана эле жетим темир кени бар деп атпайбызбы? Ошол жетим темир кенин иштеткенге дагы чоң түрткү болуп жардам берет эле да. Себеби темирди өндүрүп алгандан кийин аны эритиш керек да. Эритиккенге бул жерде кокс пайда болуп калат, даяр болуп калат дагы. Ошону менен биз жалпысынан толугу менен өзүбүздүн экономикабызды көтөрсөк болот да. Ал эми сиз айтып аткандай жана шарттарын, кандай шарттарда, ал тарапка кандай пайда болот, бизге кандай пайда болот, ал маселелерди өзүнчө талкуу иретинде келишимдегинде түзүп сүйлөшүш керек да.
Россия дегенделе баарынан мурун ал өлкөдө иштеп тирлик кылып жүргөн мекендештерибиз көз алдыбызга түшөт. Расмий маалыматтарга караганда 600 миң бейрасмий миллионго жакын кыргызстандыктар Орусияда эмгектенип жүрөт. Жыл мурун эле эмгек мигранттарынын Кыргызстанга которгон акчасы 2,5 миллиард долларга чукулдаган. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Путинди коноктоп жатып, миграциялык каттоо боюнча процедураларды жеңилдетүүнү суранды. Владимир Путин брифингде көптөгөн кыргызстандыктар техникалык себептерден улам кара тизмеге түшүп калганын баса белгилеп, маселени чечүү аракети жүрүп жатканын кошумчалады. Мы с президентом и с коллегами в более широком составе. Кыргызстан тараптын суранычы менен мунапыс мөөнөтүн апрелдин соңуна чейин узарттык. Бул биздин өлкө менен болгон өзгөчө мүнөздөгү мамилени дагы бир ирет айгинелейт. Интеграция в рамках евразийского пространства. Миграциялык мунапыска ылайык, Россиянын аймагында миграция мыйзамдарын бузуп жүргөн Кыргызстандын жарандары 22 апрелге чейин Россиянын чегинен тоскоолдуксуз чыгып, жана каалаган мезгилинде административдик жоопкерчиликке тартылбай эле кара тизмеге түшпөй кайра Россияга кире алат. Кыргызстан жана Россия президенттеринин сүйлөшүүсү бардык тармактарды камтыды. Келишимдерге кол коюлган соң ажолор маданий иш-чараларга өтүп Айтматовдун музейин кыдырды. Последние 22 года наша семья здесь. Это помните Московский кинофестиваль? Да, здесь Харви Кайтел, другие вот. Визиттин соңунда президент Сооронбай Жээнбеков Владимир Путинге аргымак мингизип тайгандын күчүгүн тартуулады. Үйгө келген конокту урмат менен тосуп, сый менен узатканыбыз жакшы. Негизгиси берилген убадалар, кол коюлган документтер, басылган мөөрлөр, коюлган колдор ишке ашып жемишин берсе болгону. Смат Ибрагимов, Кутман Маматазимов, Ахат Токсобаев, Аптасерип 5-канал.